Қабар мағлұмат программасының кешке толықталған шығарылышы менен танышып алыңыздар. Түз эфирде мен Шерғазы Турдықұлов болам. Саламатсыздар ба? Алғаш күндің маанилүү мағлұматтарынан қысқаша. Жалал-Абад облысынын Аксыл районундагы дарыя кагып кеткен 26 жаштагы тургунду издөө иштери бүгүн да уланууда. Өлкөдө саясаттан башка алдыга жылуу болбой жатат. Президент, премьер-министр баш болуп, чоң долбоорлор аркылуу иштей алган жок. Кыргыз-казак чек арасындагы 250-дөн 300-гө жакын жүк ташуучу уналар Казакстан тарап коталбай турушат. Өкмөт маселе чечүүгө киришпей, саясат менен алекбе. Эшек терисине байланыштуу бизнести ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын башчысы Калыс Жумаканов өзү калкалайбы. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин демилгеси менен курулушу башталган 7-апрель шейиттер мечити ишке берилди. Жалал-Абад облусунун Аксы районунда дарыяга агып кеткен 26 жаштагы тургунду издөө иштери бүгүн да уланууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, ал дарыяга 2 күн мурда түшүп кеткен. Издөө иштерине министрликтен 11 куткаруучу, райондук ички иштер бөлүмүнөн 5 кызматкер жана жергиликтүү тургундардан 30 адам тартылган. Бирок натыйжа болгон эмес. Бүгүн 4-апрель күнү издөө иштери улантылат. Ал эми Кадамжай районунун Исфайрам дарыясына күн мурун 8 жаштагы бала түшүп кеткени кабарланды. Куткаруучулар кечки саат 22:00 чейин издегенине карабай майнап чыккан эмес. Бүгүн да издөө иштери улантылат. Ушул жылдын 1-февралында кечки саат 17:15 чамасында Кемин милициясына адам өлүмү боюнча маалымат келип түшкөн. Ыкчам топ Боролдой айылына жакын ээн талаадан эркек кишинин жансыз денесин табат. Маркум мурда соттолгон 27 жаштагы жараан болуп чыкты. Анын киши колдуу болгону аныкталды. Тартип сакчылары шектүү катары алгач 24 жаштагы жараанды кармаган. Кийинки териштирүүлөрдө бул кылмышка дагы 8 адамдын, алардын катарында Кемин райондук милициясынын кызматкеринин тиешеси бар экени аныкталды. Бул факты боюнча сотко чейинки териштирүү жүрүп жатат. Ички иштер министрлигинин ыкчам кызматкерлери тарабынан жараандардан опузалап талап кылуу жана аларды коркутууга шектүү катары мурда соттолгон адамдар кармалды. Кылмыштуу топ буга чейин да опузалап талап кылуу, алдамчылык иш аракеттери менен алектенишип келишкен. Ушул жылдын март айынын аягында ички иштер органдарына 2 арыз келип түшүп, анда шаар тургундары өздөрүн криминалдык авторитетбиз деп тааныштырышкан кылмыштуу топтон жабыр тартышкандыгын билдиришкен. Алар жараандарды коркутуу жолу менен уна аларын күрөөгө койдуруп акча алып турушкан. Ыкчам кызматкерлер тарабынан Бишкек шаарынын аймагынан жогорудагы мыйзамсыз иш аракеттерге шектүү катары 2 адам кармалгандардын бирөөсү соттолуп 2017 жылы шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотулган. Кармалган экинчи жараан 1982 жылы туулган Бакаята районунун тургуну. 2014 жылы Бишкекте кармоо учурунда милиция кызматкерлерине куралчан каршылык көрсөтүп изин жашырып качып кеткен. Иликтөө иши жүрүп жатат. Билим берүү жана илим министрлигинин айрым кызматкерлери окуу китептерин басып чыгарууда мыйзамсыз аракеттерге барган деп шек саналууда. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда 2017 жылы кыргыз, орус жана өзбек тилинде окуткан мектептердин 5-чи класстары үчүн англис тили боюнча окуу китептерин донорлордун акчасына басып чыгаруу пландалганына карабастан, республикалык бюджеттен каржылоо үчүн сынак өткөрүлгөн жана башка бир катар мыйзам бузуулар болгон. Натыйжада 13 миллион сомдон ашуун бюджеттик каражат максатсыз коротулганы аныкталган. Кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянат пайдалануу жана тендер өткөрүү тартибин бузуу тууралуу беренелердин негизинде факт бирдиктүү реестрге катталып сотко чейинки өндүрүш башталганын башкы прокуратура кошумчалады. Өлкөдө саясаттан башка алдыга жылуу болбой жатат. Президент, премьер-министр баш болуп, чоң долбоорлор аркылуу иштей алган жок. Мындай пикирин мурдагы президент Роза Отунбаева кечээ билдирген. Учурда Казакстан кайра чек арасын жапты. Бул ишкерлерге чыгым алып келүүдө, бирок өкмөттөгүлөрдүн башы ооруган жок. Акыркы жылдарда алгылыктуу жылыштар же курулуштар байкала элек. Саясаттагы терешүүлөр болсо күн санап күч алууда. Мындан карапайым элдин курсагы тоебу деген суроо азыр актуалдуу бойдон турат.
Өлкөдөгү жылыш жакшы эмес. Элдин ишеничин казалган бийлик байкала элек. Айрыкча өкмөттөгү чабал министрлер экономика багытын артка тартууда. Коңшулар менен чек ара маселелери солгундап, ишкерлердин чыгашасы күч алып жатканына карабай, Мухаммед Калый Абылгазаев баштаган министрлердин бирөөсү да Казакстан тарапка барып сүйлөшүүсүн жүргүзө алган жок. Кырдаалдан бат чыгууга жараган жарытылуу кадрлар көзгө көрүнбөйт. Бир сутка бир фура турса канча чыгым болот? Бир сутка. А бул жерде 15 сутка жарылмай өтө көп да. А мындай маселени бир аптанын ичинде чечип ошол автомашиналар жолго чыгарып койсо болмок. Ага кызыккан өзү адам жок болуп атат. Мен ушинтип ойлойм. Өкмөт жетекчилеринин иш алып барбагандыгынан биздин күчүбүздүн жок экендиги байкалып турат да. Экономикалык бурулуштарда байкалган жок. Жаңыча иш алып баруу методун бул бийлик тайыптай албады. Өкмөт башчылардын келген кеткени гана болбосо эч кандай айырмачылык деле көрүнгөн жок. Ушул тапта өлкөдө айлык маянылар аз, иш орундар жетишсиз, күн санап сыртка агылган миграциянын саны кыскаруунун ордуна күч алып баратат. Тиешелүү министрликтердин чабалдыгы ошол. Барып убагында элдин көйгөйүнү чечкенге чамасы жетпейт. Билим деңгээли жетпейт негизгиси. Сабатсыз көчөдөн эле акчасы көптүн балдары байдын балдары келип туруп калып атат да. Ошон үчүн алар эч кандай аларда изденүү болбойт. Жээнбеков иш менен көрсөтүш керек. Иш болсо, бир жерден мындай бир прорыв болсо, мына ошондо гана жеңет дегендей сөз да. Ошол болуп атат да. Кече азаттыктын ыңгайсыз суроолор берүүсүндө мурдагы президент Роза Отунбаева да маек куруп, азыркы башкаруучулардын иш кыла албай олтургандыгын ачыктады. Бул тосуулар менен гана алектенген бийлик элдин жашоосун жакшыртуу жагын унутуп калгандыгын эске салды. Президент деген программа менен келет, туурабы да? Программаны биринчи күндөн баштап ишке ашырат. Эми мына 1.5 жыл өттү, биз болсо эң негизги маанилүү иштер менен иштер боюнча биз жылышты көрбөй атабыз. Эми президент болуп тура, бизде исполнительный орган бар, бул өкмөт. Өкмөттүн ишин биз көрбөй атабыз. Кайсы жерден бизде жылыш болуп атат? Кайсы канаки биздики биздин экономиканын өсүүсү канаки, канаки жумушчу орундар? Бизде сурай турган киши жок. Жогорку чиновниктер артта калып, аймактагы жетекчилердин да чамасы жакшы эмес. Санариптештирүү ишин колго алганы менен аким, губернатордордун көпчүлүгү бул тармакты түшүнбөгөн инсандар. Цифровизация жана региондор жылы деп. Региондор боюнча баягы чоң жыйын өткөрүштү. А цифровизация чет тили калды да. Цифровизацияга дегенге мындай баягы өтпөйт да, же тиши же тили өтпөйт. Биздин губернаторлор, акимдер билеби ошо цифровизация деген эмне? Эмне берет экен? Кандай пайдасы экен? Бул кантип аны өздөштүрүш керек экен цифровизацияны? Муну менен эч ким, бир да киши жок муну менен заниматься эткен. Башкаруу системасы кайсыл бийлик келсе да эски нукта калып, өзгөчөлөнгөнү байкалбайт. Сырт өлкөлөргө суктанып, алардын демократиясы, мыйзамдарын көчүрүп алганы менен иштөө багытын эч эле үйрөнө албай койдук дешет талдоочулар. Башкаруунун жаңы методдорун үйрөнүүдө бизде чоң катачылыктар кетип атат. Ошого атайы чет өлкөгө жөнөткөндө бирөө таанышын жиберип, бирөө баласын жиберип, анысы бар окубай эле жөн эле баягы саякаттап келген бизде аябай көп болгондуктан башкаруунун жаңы ыкмаларын биз өздөштүрө албай атабыз. Эски бийликти кубалап салган апрель окуясына 9 жыл толсо, бийликти тынч жол менен алмаштырдык деп мактанганыбызга 1.5 жыл убакыт болду. Айрым гана жетекчилер алмашканы болбосо калган жүрүш мурунку ойдон турат. Элдик бийликти орнотуп салууга азыркы төбөлдөргө ким тоскоол болуп жатат деген суроо аймактарда күч бойдон. Рамиз Каимов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал. Кыргыз-казак чек арасындагы абал өзгөрүүсүз бойдон калууда. Учурда 250-дөн 300 жакын жүк ташуучу унаалар Казакстан тарапка өтө албай турушат. Абал ушундай улана берсе, ата мекендик ишкерлер жана айдоочулар чоң чыгаша учурай тургандыгы экономикалык себепчилер кулак кагыш кылышууда. Экономика министрлиги өткөрмө бекеттеги текшерүүлөр Евразия экономикалык биримдигиндеги келишимдерди бузуп жатканын билдирди. Ал эми талдоочулар өкмөт майда барат жумуштарга эмес, аракеттин баарын ушул маселени чечүүгө жумшашы керектигин айтып жатышат. Өткөн айдан бери көйгөйгө айланган чек арадагы кырдаалга толугураак Нуржамал Баргыбаева токтолот.
19 мартта жаралган жагдай бүгүнкү күнгө чейин бир тараптуу чечилген жок. Тескерисинче, чек арада Казакстан тарапка өтө албай турган оор жүк ташуучу унаалардын саны 300 жетти. Буга Ак Тилек өткөрмө бекетинен автоунаалардагы товарларды катуу текшерүү себеп болууда. Казак чек арасында абал туруктуу. Казак Республикасынын өкмөтү тарабынан сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биздин чек арасылар тарабынан аларга жүк өткөрүүчүлөргө эч кандай козголдуктар жок. ИАЭПнин талаптарына ылайык айдоочулар салык кызматына каттоого туруп, андан соң автотранспорт агенттигинен эл аралык каттамга чыгуу үчүн лицензия алышы керек. Анын негизинде унааларга жүктүн көлөмүнө жараша бажы кызматынан уруксат кагаздары берилет. Бирок министрлик Казакстан тарап Евразия экономика биримдигинин принциптерин бузуп жатканын айтууда. Анткени биримдикке мүчө өлкөлөргө товарларды эркин алуу өтүүсү шартталган. Бирок ошолорду айта албай атат. Казакстандын элчилигин чакырып нота жөнөтүш керек, же болбосо нааразычылык нотасын. Эмне себептен буну кармат отат. Эч кандай эскертүүсү жок. Жөнөкөй бул жактан картошка сабизин жүктөп кетип аткандар бүгүнкү күндө кыйналып атат. Же болбосо сүт жана башка тез бузулуучу азыктарды алып кетип аткандар бүгүнкү күндө күйүп атат. 27 марттан ушул күнгө чейин болжолдуу 500 жакын гана оор жүк ташуучу транспорттор коңшу мамлекетке өткөрүлдү. Мындай абал айрыкча кыргызстандык ишкерлерди миллиондогон чыгашыга дуушар кылууда. Себеби товарлардын басымдуусу тез бузулуп кетүүчү азыктар. Кандайдыр бир Казакстан үчүн ыңгайсыз эле ситуация болуп турган болсо, Казакстан мына бир нече жылдан бери өзүнүн чек арасын жаап алган, көнүп атат да. Ал сөзсүз түрдө өзүнүн ошол экономикалык жактан терс таасирин бизге тийгизип атат. Ал бизге эле эмес, казак мамлекетинин экономикасына да кандайдыр бир деңгээлде терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Ошону алар эске албай атат, себеби Казакстан өзүнүн экономикалык потенциалы мындай чоң мамлекет да. Биз үчүн бул жерде баягындай экономикалык жоготуу аябай чоң болуп атат. Саясат айдыңындагы талдоочулар чек ара маселеси өкмөттүн кийлигишүүсү менен эбак эле чечилсе болот эле деп билдиришет. Анын ордуна азыркы бийлик майда барат жумуштар менен алек болуп жатат, дейт серепчи Эркин Абдыразаков. Ал мындайда жетекчилер ИАЭПтин комиссия мүчөлөрүнө кайрылып, көрсөтмөдөгү талаптарды дагы бир жолу тактап алуусу зарыл экендигин кулак кагыш кылды. Биздин министрлик барбы жокпу мен деги эле билбей атам. Эми чечүүнүн жолу кандай болуп атат? Бизде мамлекет жетекчилиги алмашкандан кийин ушул жок дегенде өкмөт деңгээлинде биринчи жетекчи өзү барып ушул маселени регулировка кылса болот эле. Май айында Казакстан мамлекетинде Евразия экономика биримдигинин 5 жылдыгына арналган саммит өтөт. Ага ИАЭПке мүчө өлкөлөрдүн жетекчилери катышары күтүлүүдө. Серепчилер мына ошол саммит Кыргызстан үчүн маанилүү кадамдардын бири экендигин айтышат. Себеби эки тарап соода сатык алакасында укуктук ченемдерин жөнгө салууга мүмкүнчүлүк бар. Белгилей кетсек, Казакстан чек араны негизсиз тосуп жатканы ачыкталса, чыгашага учураган кыргызстандык ишкерлерге компенсация төлөп берилиши зарыл. Бул эл аралык келишимдерде көрсөтүлгөн. Ал арада парламент өкмөттү бул багытта солгун аракетин сынга алып, жогорку кеңешке келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Кыргызстандык мамлекеттик бажы кызматынын жетекчиси Алмаз Оңолбеков кыргыз-казак чек арасында топтолгон автоунаалар маселесине байланыштуу 4 апрелге караган түнү Нур-Султанга жөнөп кетти. Нуржамал Баргыбаева, Ахниет Кеңешев, 7-нчи канал, Ош. Кыргызстан эски саясатчылардан арылууга муктаж, жогорку кеңешке билимдүү жана мекенчил жарандар келиши керек. Азыркы курамды мүмкүн болсо кийинки шайлоолорго такыр катыштырбоо аракетин көрүү зарыл. Антпесе ушул эле парламентарийлер келерки жылы өтүүчү парламенттик шайлоого катышпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Акчасы жана байланыштары бар бул курам элди алдоо жолу менен кайра эле мандат алууга жетишет. Андыктан кыргыз эли саясий аң сезиминин революциясын жасап, эски саясатчыларды өлкөнү башкаруу системасына жолотпоого жан өрөсө туура болмок. Мындай пикирлер учурдагы парламенттин сапатына карата айтылды. Толугураак Өткөрбек Рахмановдун материалында сөз болот. Пикирибиз бир топ өзүнүн мажестигин көрсөтүп атат да. Бизде тартип бар. Этика деген бар, регламент деген бар. Жогорку кеңештин төрагасы өзүнүн конституциялык укуктарынан пайдаланып өзүнүн өлкөдөгү ордуна так түшүнө албай турабы же башка маселе барбы айтор Дастан Жумабековтон. Бул кызматтагы реалдуу активдүүлүгү байкалбай турганын талдоочулар айтып келишет. Бул күндөрдө кайра эле ушул маселе кызуу талкууга жем таштап турган чак. Көз каранды, ошол президентке көз каранды, анан күч органдарына көз каранды сыяктуу сезилип атат да көпчүлүгүнө. Анткени президент кайсыл идеяны президент келбесин кайсыл идеяны
көздөсө, колдосо, ошол кичине ыңгайлашып турса, ошол жактын сөзүн сүйлөгөн парламент болуп атат. Ошон үчүн элдин арасында күн карама парламент, анан базарчылар, бизнесмендер, чайкоочулар деген сыяктуу аткаланган парламент болуп калды. Жогорку кеңеш өз алдынча жогорку бийлик органы катары калыптана албай жатканын экс-президент Роза Отунбаева да айтып өттү. Президенттин азыр тартып ала турганда эле өзүнүн полномочиясын менен иштей турганда эле чак бүгүн. Премьердики деле ошондой, парламенттики деле ошондой. Бирок бизде инерция катуу болуп атат. Биз баягы көнгөнбүз да, кан убагында иштеп, анан генсектин убагында иштеп дегендей, ошол ойдон эле баягы президент деген эң эле биринчи адам ошонун аркасы менен дегендей. Экинчи жагынан болсо келип алып мына ал президент конституция боюнча полномочиясы болбосо да баарын чогултат экен бир колуна. Саясий потенциалы мында турсун. Акыркы убактарда төраганын сабаттуулугуна байланыштуу да терс фактылар жүз берип жатканын ачыксындаган тараптардын катары калыңдаганы маалым. Бул окуяны төраганын экс-президент Алмазбек Атамбаевдин сөзүнө жооп иретинде кайрылган билдирүүсү жууп кетиши да күтүлгөн. Бирок бул аракетте оң натыйжа бербегенин айткандар аз эмес. Тилекке каршы сиз башкаруудан кеткенден кийин билинип отурат. Улам кеткендер деле баягы жыгылып калган тепкилегендей сөз да. Эми эр болсо учурун айтыш керек. Ар кандай каяшаны. Чын эле акыйкатты көрүп турса мезгилинде айтып токтотуп алыш керек. Баса, грамматикалык каталар эми балдар бакчасында же мектептерде эле эмес. Бүтүндөй жогорку бийликтин бутактарына чейин жетип барганы, чындап эле Кыргызстанды башкарып жаткандардын сабаттуулугуна байланыштуу жакшы сөз алып келбеди. Мындай бир интеллектуалдуу адамдар аз биздин жетекчиликте. Эми жанагындай ката менен жазып атышат, кимиси болсо да. Уялып отуруп кыргыз саясаты жаңы жүздөргө айрыкча сабаттуу жана мекенчил жаңы кадрларга аябагандай муктаж болуп турганы белгиленет. Келерки парламенттик шайлоо жалпы кыргыз эли үчүн дал ушундай уул кыздарын тандап алууга шарт түзөт эмеспи? Бул мүмкүнчүлүктөн туура пайдаланып калуу милдети турат. Мына 30 жылдан бери парламентте ойноп күлүп мына жакында пенсияга чыгып кете турган инсандар болду да, парламентке жамынып алып туруп ошол турмушун өткөргөн чиновниктерден кутулушубуз керек бүгүнкү күндө. Себеп дегенде таж атып бүтүштү. Мына парламенттин бүгүнкү күндө 90% жараксыз экендигин өздөрү деле көрсөтүп койду. Мамлекетке иштеп бере турган, жатып ичер эмес, иштеп бере турган инсандарды бүгүн бийликке алып келбесек, дүйнөгө мындан артык биз шылдың болушун уже немесине чегине жетип бүттүк да. Бирок азыркы мандат ээлери кайра эле кийинки жылы боло турган парламенттик шайлоого барары талассыз. Алар менен теңтайлашууга билими жана эрки жеткен кадрлар көп болгону менен акчасы жок жүргөн татыктуу уул кыздардын шайлоого эмес күнүмдүк тиричилигин араңдан өткөрүп жатканы да чындык. Андыктан акчалуу жана байланыштары барлар үчүн гана мандат буйрубаса, жакынкы жылдарда Кыргызстандын парламенти, жалпы эле бийлик бутактары тазаланууга жетишет деп айтууга кыйын болуп турат. Партиялардан да тажап бүттүк, анан уурлардан да тажап бүттүк, анан жердешчиликтен да тажап бүттүк. Эми бүгүнкү күндө бир кыргызстандыкбыз, Кыргызстандын келечеги үчүн деген бир патриоттук улуу демилгени көтөрүп чыгыш бүгүнкү күндүн негизги маселеси болуп калды да. Өлбөгөн төрт чыйрагы калды да, кыскасы. Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал. Эшек терисине байланыштуу бизнести, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын башчысы Калыс Жумаканов өзү калкалайт. Бул тууралуу депутат Тынчтык Шайназаров бүгүнкү парламенттик жыйынында билдирди. Эл өкүлү өз божомолун тиешелүү документтер менен ырастаганга аракет кылды. Каржы полициясы бул иште карап жатат. Депутат ветеринардык инспекциянын жетекчилиги кылмыш жообуна тартылып, тергөө учурунда Калыс Жумаканов жумуштан бошотулушу керек деп эсептейт. Кыргызстан Кытайга эшекти экспорттоо боюнча келишим түзгөнүнө 10 жылдан ашып калды. Былтыркы жылы өлкөдөн 18 000 эшекти алып кетишкен. Жандыктын терисин саткан менен анын эти кайда деген суроодон улам талкуулар токтой элек. Ушундай деп баяндап бир ай мурда Жумаканов Калыс мына жерде мыйзамдуу болбойт деп айткан.
тактап чыксам, көрсө Жумаканов калыс ушул бизнестин башында ошол турат экен. Мен мына тийиштүү бүт документтерди алдым. Фин полициядан да алдым. Андай сөзгө, андай тыянакка келгенин себеби 22 январда таможня Кытай менен чек арада контрабандный жүк кармап атат. Контрабанданы ошо машиналарды ачканда 27 000 андатра терисі чығып атат, 1570 ешектің терісі чығып атат. Фин полицияның, финансы полиция мына жөнекөй сөзмен айтқанда, ошоның өндірішінде қылмыш іші азы тергелуде. Мен мұрдатан бері сұранып келдім. Бүгін мен талап қыламын. Қылмыш жоуына тартылсын. Түзден түз, ошол ветеринар службаның жетекшілігі. Бүгінгі күнде тергөө мезгілінде жұмыстан босатылсын. Болбосо, мен дагы көп маселелер бар. Сизге көңүл бурганым. Кадр саясатында ички коллективтеги климатка дагы бир көңүл буруп коюңуздар. Болбосо кийинкиде мен көтөрөмүн. Жогорку кеңештин депутаты Улукбек Ормонов жогорку соттун турайымынан Мурат Суталиновдун ишине көңүл буруун өтүндү. Ал парламенттин бүгүнкү жыйынында Суталиновдун ден соолугуна байланыштуу билдирүү жасады. Акыркы мыйзамдар менен кодекстерде гумандуулукка басым жасалган, ошондуктан анын оорусу өкмөттүн токтомуна туура келсе, ден соолугун эске алып, сотторубуз гумандуулук кылса жакшы болмок, деди Ормонов. Буга чейин Мурат Суталиновдун жубайы Гүлнара Суталинова президент Сооронбай Жээнбековго ачык кат жазып, күйөөсүнө карата адилетсиз сот жүрүп жатканын, ал кыйноого кабылганын маалымдаган. 2010 жылы атайын кызматты жетектеген Мурат Суталинов апрель окуясында кан төгүүгө байланыштуу айыпталып 20 жылга соттолгон. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин демилгеси менен курулушу башталган 7 апрель Шейиттер мечети ишке берилди. Бишкек шаарынын 7 кичи районунун аймагында Болот Юнусалиев менен Сухеб Батор көчөлөрдүн кесилишине курулган. Бул диний жай бир гана намаз окуу үчүн эмес, илим, билим берүү кызматты да аткарат. Теманы кабарчыбыз улантат. Аллага эң сүйүктүү амал бул Алланын үйү болгон мечит куруу. 2015 жылдын 6 апрелинде экс-президент Алмазбек Атамбаевдин демилгеси менен 7 апрель Шейиттери мечитинин курулушу башталган. Бүгүн экс-президенттин катышуусунда бул жаңы мечит ачылды. Диний жай 2010 жылы авторитардык бийликке каршы чыгып курман болгондорго арналган. Аны куруу үчүн мурдагы өлкө башчы Борбор калаанын 7 кичи райондагы өзүнүн жеке менчигиндеги жер тилкесин берген. Кандай гана адам болбосо ушактар көбөйүп атат. Ушул мечетке берилген жер менин менчигимде 25 жылдан ашып. Аны да айтпасын мамлекеттин жеринде деп койду. Мечеттин тегеринде гранит Алатоо майданынан келген жок. Аны жагыдан тилдирип өзүбүз башка достор менен төлөп берип аткаргенбиз. Архитектуралык жумуштары башталганда ыйык каабанын образы алынып, долбоор ошол негизде жүргөн. Жер төлөсү менен 4000 адам намаз окуса болот. 3-4 кабаты айымдар үчүн намаз окууга ылайыкташкан. Уна токтотуучу жай да бар. Саясат саясат жолу менен болсун. Азанга, мечитке, башка нерсеге эмек кылбайт. Бул Атамбаевдин мечити экен, анын мечити эмес. Бул ким мечити? Аллах Таала. Алмашка жерин берип башка салган болсо, Аллах үчүн салган. Ошондуктан бул кээ бир нерседе жумурткадан кыриз дебейт. Каржылоо иштери негизинен экс-президенттин жана ага кол кабыш кылгандардын күчү менен жүргөн. Албетте мен ужалыз бул мечетти үзүрө алмак эмесмин. Муна керек болсо могу бакыйган люстраны бир досум жөнөттү. Чет мамлекетте башка досторум жардам берди, тааныштарым бул мечетти салган. Буга чейин 7 апрель каармандардын атын даңгазалоо иретинде Алматы көчөсү 7 апрель көчөсү деп аталган. Эми бул диний жай салынды. Мечитти биздин балдарга арнап салдырган Атамбаевка, Алмазбек Шашинович Атамбаевка рахмат, ыраазымын. Бул мечит эмес, башка деле көп эле жардамдарды берди бизге.
президент кезінде да берген, асырда беріп атады, біз таябай. Эми мақтанарлық әлі да. Айтмақчы, мечитте бір ғана намаз оқу үшін келу керек деген түшінік жоқ. Бұл жерде илім-білім беруге да басым жазылады. Мұндан улам конференция залы, устат, шәкірттер, олтыра тұрчу, атайым бөлмелер лайықташтырылған. Мұрынғы президентіміз сол мечитті құрды, бұл өте жақсы жишан. Кейінгі адамдар да ұшында мечитті құрып, біз жалпы елімізге жардам берсек, имандылықты күшейтсек, ең бірінші имандан кейінгі жақсылық бұл тыныштық дейді да. Тынчтыгыбыз болсо, элибиз ынтымак болсо өсүп өнүгүп болот да. Мечиттин ачылышы учурунда Алмазбек Атамбаевка ак калпак кийгизишип ыраазычылык билдиришти. Андан соң жалпы жамаат биргеликте намазга жыгылды. Шейиттер мечити деп атадык. Ушул 7 апрелде өтүп кеткен маркумдарды жакындарына Аллах Таала сабырдуулук берген. Алтынбек Бектуров, Азиз Самарбеков, Алымбек Бектурганов, 7-чи канал, Бишкек. 1990 жылдары Баткен районунун Өзбекстан менен чектеш Каратакой айылына суу сактагыч куруу пландалып, айылдагы 200 кожолукту Айгүл Тоо Боруна көчүрүү талабы коюлган. Анда 100 үй курулуп, союз таркаганда толук бүтпөй калган. Ал себептүү суу сактагыч курулбай калып кеткен. Ошол учурдан тарта аталган айылга көңүл бурган өкмөт болгон эмес. Жашоочулар аймактарды өнүктүрүү жылынан үмүт кылып турушат. Улукбек Мукарамов Айгүл Таш айылынын тургуну. Ал 1991 жылы Каратокой айылынан көчүп келген. Анткени ошол учурда аталган айылга суу сактагыч курулмай болуп, 200 кожолукту Айгүл Таш айылына көчүрүү талабы коюлган. Бирок суу сактагыч бүтпөй жатып, союз ыдырайт. 200 кожолуктун 50 көчүп, дагы 50 үй толук бүтпөй токтоп калган. Ошол убактан бери Айгүл Таш айылында шарттар түзүлбөй кароосуз калган. Калып кеткен да ошол эме болуп, суу сактагыч токтогондон кийин уже калып кетти. Ушу колдун келгендерди ана ушуну жайланып койгонбуз. Элдин жарымы эле ушу Россияга кеттейт. Ушу жака барып иштеп келип, ушу кышты чыгарып эптеп дагы фулодогону дагы жерде ушундай чала эле жашоо ушундай бизде. Тип жаңыдан көчүп келип кайра кайта албай калган 45 кожолук бүгүн күнгө чейин Бозорго талаада күн кечиришет. Суу жумасына бир жолу берилет. Ошол учурда эптеп идиштерин толтурушуп, кийинки жумага чейин үнөмдөп иштетишет. Кыштын күнү 2 саатта идиштери бар, ар бир үйдө шом толтурат. Анан жаздын күнү күнүгө айдалса 5 күндө бир очирет тиет. Мисалы резервуарлы бочка сочка суу идиштериңди толтурбасаң 5 күнгө чейин ошол жетет малга чейин. Анан көчөттөргө жетет да, а так мындай неме жок да. Эгинтиген жок. Айылда 4-чү класска чейин мектеп бар. Окуучулар аны аяктаса кошуна айылдагы мектептен билимин улантат. Бирок 2-чү мектептин жолу алыс, ага ылайык каттам жок. 5-чү класстан баштап студент. Бозадырга бараттар, 1-чү күн бараттар, суббота күнү келеттер. Жолдо кыйналаттар, машина алса алат, албаса жок. Кыйынчылык менен барып келеттер. Дыйканчылык кылууга шарт болбогондуктан айылда жумуш жок. Жашоочулардын көпчүлүгү сыртка иш издеп кетишкен, үй бүлөсү менен көчүп кетишкендер. Ар экинчи үй кулпланган. Район борборунан 20 чакырымдай алыста жайгашканы менен жумушсуз жүргөндөр арбын. Тиричилик энди көбүнчө бизде мал. Малды карайбыз, анан колдон иш келген балдарыбыз окуп бүткөндөн кийин көп эле мына Москвага кететтер, эркектерибиз бардыгы. Жаздын күндө күн ылгандан кийин эле бүт аялдар калабыз. Жаш кичине колдон иш келген балдар менен. Айылдагы 2 жеке дүкөн, анан ашар жолу менен курулган ФАПты эске албаганда, дал ошол 89 жылдан бери бул айылга эч бир социалдык объект курулган эмес. Бийликтегилердин көңүл сыртында калган Айгүл Таш айылына жыл сайын Айгүлгүл мезгилинде өлкөнүн бардык аймагынан башпаккандар болот. Айылдагы кыбраган жанды көргөндөр Бозорго талаада жашоо жүрүп жатыптыр деген таң калуу менен карагандар да жок эмес. Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен. Түштүк Кыргыз Семен заводу алдыдагы 5 жылда экспорттун көлөмүн көбөйтөт. Бул багытта алгылыктуу аракеттер башталды. Өзбекстанга түз товар жеткирүү үчүн темир жол бекети оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, ачылышы өткөрүлдү. Эми завод жетекчилиги бир гана Кыргызстанда эмес, коңшу мамлекеттерди дагы сапаттуу цементтер менен камсыздап баштайт. Түштүк Кыргыз заводунун ийгиликтери тууралуу кийинки материалда сөз болот.
Кыргызстандагы ири заводдордун катарындагы Түштүк Кыргыз Семент заводунун негизделгенине 9 жыл. Бул күнгө карата темир жол бекетинин ачылышы болду. Завод жетекчилиги жолду өздүк бюджеттин эсебинен оңдоп түзөөнү өткөргөн. Эми вагондор менен Өзбекстан мамлекетине товар экспорттоого жеңилдик түзүлдү. В 2018 году мы приняли решение ее отремонтировать, привести в порядок и за свой счет отремонтировать. 2018 жылы биз темир жолду ремонттоо боюнча чечим кабыл алганбыз. Өзүбүздүн каражатыбызга 10 чакырымдан ашуун жолду ушинтип иретке келтирдик. Биринчиден алдыдагы стратегиялык өнүгүү пландарына жол ачты. Анан жумушчу ордундары түзүлөт. Жана муну менен башка инвесторлор дагы биздин жайгашкан аймак ордунда туруп калбай, өркүндөп жатканы билишет. Регион не стоит на месте, он развивается. Бир каттам менен 6 вагонго 350 тонна семен жүктөлөт. Буга чейин сементтер коңшу мамлекетке транспорт жолу аркылуу экспортолуп турчу. Айрым күндөрү чек арада кезек күтүү учурлары маселе жаратса, эми жоюлуп, убакыт үнөмдөлөт деп пландашууда. Азыр мына бүгүндөн баштап мына темир жол ачылды. Ошол темир жолго азыр эми күнүнө бүгүн 5 вагон келди. Күнүнө 5 вагон келсе дагы, ар бир вагонго 64 тоннадан 68 тоннага чейин семент жүктөлүп Өзбекстанга экспортолот. Түштүк Кыргыз Семент заводунун мындай шарттары ишкананын өзүн гана эмес, жайгашкан Ноокат районунун жергиликтүү бюджетин ири салык менен толуктайт. Алган эмес жарандарга жумуш орундары түзүлүүдө. Бул болсо аймактын социалдык потенциалын жакшырышын шарттайт. Жылына бул ишкана тарабынан айлык бөткө районго дагы мына социалдык жардамдар көрсөтүп келет, социалдык объектилерди курууга дагы жардам берип турат. Мен ойлойм, бул өтө жакшы бүгүнкү иш чара болуп жатат. Бүгүнкү күндө жеңилдиктер берилген, бул баягы налогтордон экспортко чыккан үчүн куткарылган да. Ошон үчүн биздин ишкерлер үчүн бул темир жол келечекте биздин бул семент заводунун гана эмес, бул Ноокат районунун жана Баткен районунун ошондой эле Кыргыз Республикасынын экономикасын көтөрүүгө чоң бул өзү себепкер болот деп ишенип кетем. Эң артыкчылыгы семент завод 9 жыл аралыгында сапаттуу продукция өндүрүү менен элдин ишенимине кире алды. Заводдо жылына 1 миллион тонна семент чыгарылат. Аны менен түштүк аймагын семент менен толук камсыздайт. Андан сырткары коңшу Өзбекстан, Тажикстан өлкөлөрүнө экспортко чыгарышат. Бүгүндө биздин Якутскнын цементи Андижан, Наманган, Фергана областарына барат. Эми азыр именно проектный мехл отабыз. Ташкентте азыр өтө чоң курулуштар, стройкалар болуп атат. Ташкент сити, Алмазар сити. Ошолорго эми барып көрсөтүп, лабораториялардан өтө жакшы көрсөтүп, ошо Ташкент базарына кирип ошокту көрсөтөбүз. Мындай ийгиликтер албетте кесипкөй мыкты команданын арты менен ишке ашууда. 9 жылдык юбилейде кызматкерлер унутта калбай майрамдык кече уюштурулду. Анда өндүрүш ишканасына салым кошкондор ардак баракча белектер менен сыйланышты. Болтабаев, Жади Горбек, Калыкович, машинист фронтального погрузчика, автобаза. Түштүк Кыргыз Семент заводу алдыда башка мамлекеттер менен дагы келишим түзүп, экспорттун көлөмүн көбөйтүү аракетин көрөт. 5-10 жыл ичинде аталган семент завод конкреттүү аткарылчу пландарды тизмектеп, ишке ашырууну максаттоодо. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кенешев, 7-чи канал, Ош. Бишкектин Дордой командасы АФК кубогунун алкагында биринчи талпалык оюнду өткөрдү. Бул беттеш 3 апрелде Бишкекте өтүп, атаандаш катары Түркмөнстандын Алтын Асыр командасы конокко келди. Дордойлуктар биринчи таймды толугу менен көзөмөлгө алып, алгач эсепти 1-0 кылып алдыга чыгышты. Экинчи таймда коноктор үстөмдүгүн күчөтүп, оюн бүтөргө 5 мүнөт калганда жоо иретинде гол киргизе алышты. Жалпы жыйынтык 1-1 болуп, жана эки команда тең тайпада алгачкы бирден упайларга ээ болду. Кабар маалымат программасын алдыда сайт беттеринен алынган жаңылыктар түрмөк улантат. Мырза, сөз сизде. Интернет айдыңында кандай жаңылыктар? Рахмат Шергазы. Бүгүн сайт беттеринде Алишер өзүн шере ойлойбу, Равшан Сабиров парламенттик шайлоонун кабындабы деген темалар актуалдуу болду. Мына ушул маалыматтарды алда кенирээк айтып беребиз.
Хабар маалымат программасын жыйынтыктап жатып, эгер сиздерге болгон кызыктуу окуялар же мыйзамсыз көрүнүштөрдү тасмага тартып калган болсоңуз, экрандагы WhatsApp номеруна жиберсеңиз болот. Биз кызыктуу окуяларды тез арада эфирге чагылдырып берүүгө аракеттерди көрөбүз. Бизди YouTube каналынан жана социалдык тармактардан таап 7-нчи канал деп издеп катталып коюңуз. Ал эми сайтка саякат берүүсүн алдыдагы жарнамалык тыныгуу жана аба ырайынан кийин көрө аласыздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.